Кайрымдуу адам кадыр бар калат эмеспи? Анын сыңары элим барсыңбы кайрымдуулук фонду да кайрымдуулук иштерин үзгүлтүксүз жүргүзүп келет. Аталган фонд бүгүн Бишкектеги 4 райондо жашаган аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кийим кече таратуу иштерин баштады. Рамазан күнүндө инсандарга жылуулук тартууну максат кылган кайрымдуулук фонд кийим таратуу ишин эми Кыргызстандын 7 областында улантат. Элим барсыңбы кайрымдуулук фондунун өкүлү Канимет Майрамбек уулу Рамазан айында 5 кайрымдуулук ишин баштаганбыз. Иш-чараларыбыздын бири аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кийим таратуу иши дейт. Элим барсыңбы кайрымдуулук фонду Рамазандын күнүндө бир чоң 5 акцияны баштаганбыз. Ошол 5 акциянын бири азыркы күндө 1-2 июлда кийим таркатуу акциясын уюштуруп жатабыз. Бул акцияны биз Германиядагы Time to Help кайрымдуулук фонду менен биргеликте азыркы учурда 40 тонна кийим алып келдик. Ошол биз Бишкек шаарында баардык райондорго жана элим барсыңбы коомдук кайрымдуулук фондуна катталган муктаж үй бүлөлөргө беребиз деп жатабыз. Биз азыркы учурда негизги максатыбыз бул жакта Рамазандын күнүндө инсандарга жылуулук тартуулоо менен бирге кичине болсо да бир жакшы маанай, майрамдык маанай тартуулайбыз деген максатта бул акцияларды уюштуруп жатабыз. Муктаждар кийимдерди өздөрү каалашынча алышып, разы болуп үйлөрүнө жөнөп жатышат. Алардын бири Сусаркан Айтбекова өзүнүн ою менен мындайча бөлүштү. Ушундай элим барсыңарбы деген кайрымдуулук фондуна терең ыраазычылык билдиребиз. Ушу ороза айында ушинтип Кыргызстандын калкына жардам бергениңерге ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун. Кошумчалай кетсек, аталган кайрымдуулук фонд кийим таратуу иш-чарасын жылына эми 3 жолу уюштуруп турарын белгилешти. Нурай Кайратова, Марал радиосу.